Мына бүгүнкү күнгө чейин Чынара иштеп келди эле мектепти жетектеп. Анан Чынара мага эки жолу барып кайрылгандан, сен ошол мектептин отоосунан баштап жери, ушунун ремонту, бүгүнкү күнү иштеген уборкасы, ачылышы эле үч жолу болду, туугандар, билесиңер. Ошондой болду да. Анан эл келип турганы жакшы, кут да. Анан ушунун баарын жасап алып туруп, анан кетпей эле кой, кызым, деп эки жолу кетип жибердим. Анан үчүнчүсүндө дагы ачтым. Колубуз менен колун токтоп же текшерип жиберип, же болбосо фронтальный кылып, же болбосо ушул жерде бир ишиң жаман болуп атыптыр деп, биз жактан куугунтук болгон жок. Анан арыз берилгенден кийин ошол замат жооп береби же болбосо 14 күндүн ичинде жооп береби, анын маселени чечиш керек да. Анан дагы өзүм иштей. Мен таптакыр мектептен кетем деп келип жүрдүм, саат мындай кетем деп. Андай болбойт, эмгегиңди эл баалайт. Мен көрүп атам жерде отуруп алып. Анан кетиргем Чынараны, туурабы, Чынара? Анан эми бул жерде бир жетекчи болуш керек. Жетекчини эми мен өзүңөрдүн айыңардан эле алып келип атам. Бул жерде ал болот, бул болот, мындай экен, тигиндей экен, анан биз коебуз деген маселе болбош керек. Бул мамлекеттик өкмөттүн кызматы, шайлоо эмес, айыл өкмөтү эмес, шайлоо могуну шайлап алабыз дегендей. Бул жерде өкмөт билим берүү бөлүмүнө ишеним көрсөтүп, билим берүү бөлүмү койгондон кийин, билим берүү бөлүмү район боюнча 34 мектеп бар, 27 бала бакча бар. Кечээ Чолпондо ачылды бир бала бакча, дагы 28 болду. Ошонун завхозун, ОПОнун башчыларын, тарбия завучтарды, директорлорду биз кабыл алып, биз бошотобуз буйрук менен. Ал буйрук аткарылыш керек. Ошон үчүн бизге өкмөт берген. Анан мектеп директоруна ошол мектептеги иштерди аткарууга, чарба иштерин жүргүзүүгө, мугалимдерди кызматка алууга, бошотууга мектеп директоруна берген да. Мына сиздер да ошо чогулуп, эмне болуп атат деп, ушул жерде түшүнбөстүктөр болуп атат дегенден мен өзүм Ара барып эки жолу кечирипсиң. Эми бул жаштык кылды. Мурун баштан өтпөсө, мурунда иштеп, жетекчилик болуп көрбөсө, эми ошо кең пейилдик кылып, өзүңдүн төрө пейилдигиңди, мындай түшүнгөндүгүңдү, мугалимдигиңди кылып, үчүнчү жолу эл болуп сурамалы, кечирип коесуң. Шанс бергиле. Эми Чынара эгер Отуруп аласыздар. Чынара эгер иштей албай калса, мына жарым жыл болду, иштей албай калса, мына ата эне баарыбыз турабыз, угуп көрмөкпүз. Окууга жүзө экен, балдар тартип минтип баратат, антип баратат. Анан эми анда мейли, которсо которсун дейт. Бул бир. Экинчиси, мына угуп атам, олимпиада болду, бул мектептин результаты жаман болгон жок, баарыбыз ыраазы болуп атабыз. Бул бир. Анан эми өзү татынакай тыкылдап иштеп атса, биз деле бөлүнөлү деген жокпуз. Бул биздин кыз болгону менен кыз өлүм келди. Мунун ар жагы, биз деле бөлүнгөн жокпуз. Просто бул ушунчалык аракет кылып иштеп атса, анан аны муну сөз болсо, бул эле жаш да, баштан өтпөгөндөн кийин аны муну десе, анан ай, мынакей бир оокат өтө деп, мугалим болсо деп жазып койгондук. Эми эки жолу кечирипсиң ба, айкөлдүк кылып, үчүнчү жолу кечирип. Жалгыз эле менин кебим эмес бул. Бул жерде турган эл баятан бери сен күтүп, ушул 2 саат, 3 саат ушул жерде. Педагогикалык билимин текшерип, анан ошентип койбойсуңарбы? Анан балаңыз иштеп аткан татынакай. Жакшы иштеп аткан да. Татынакай иштеп аткан. Мен жазбайм, мен кылдым ба? Кайсысын нетиш керек приказ? Мага доосу болсо. Атасы айтат, чыгыш керек. Доосу болсо айтсын чын. Мындай Ачыктан жазып алып келем. Жөн кайра бир суранып атпайсың. Суранбай эле атасы айтат, эмне үчүн атасы бар? Эл кабыл албай кабыл албаса, эл көпчүлүк болмок, азыр эл чечип алган. Эл чечип алган азыр. Президент азыр. Жазгыла эжени киргизбейт эч ким. Мындай. Эч ким кирбейт. Мына олимпиаданын жыйынтыгы менен бул мектеп жакшы жыйынтыгы көрсөттү. Анан илгерки жаман чарбанын директорун алып барып, жакшы чарбага директор кылып койгондой болуп калат. Ошондой болуп Калат. Тияка башканы кой. Эгер бул результат көрсөтө албай калса, иштей албай калса, анда шылтоосун койсоңор болмок. Мына тартип бошоп кетти, педагогдордун Карабайт. балдар Иштебейт. начар болду, олимпиадада иштеп килинбей калды десеңер, анда биз Окуучулар олимпиадага көндүрүп түшүнөт. Биз антип бошоткон жокпуз. Өз арызы менен кетип Эми атат. өз арызы менен жаштык баштан өткөн эмес. Мен результат көрсөтө алган жок. Же болбосо иштей алган жок, же болбосо айтып атам, наоборот. Жолдош Районов, бөлөк жактан директор албайбыз. Биздин айылда да билимдүү жаштар бар, мугалимдер бар, толтура бар бизде да. Өзү эле чика, өзү. Обком, райком, исполком бар, биздин айылдан чыккан, Кызыл чыккан эмес. Бизде толтура балдар бар иштей турган. Эң туура айтасыз. Мындай да, ошол обком, эмне дейсиз, исполкомдун баары ушул айылдан чыгып, ошол областты башкарып, районду башкарышты да, туурабы? Оглоно башкарган. Оглону башкарды, туура. Ошол Кызыл барып алып областты башкарды. Бул жерде Кыргыз Республикасынын жараны Кыргыз Республикасынын баардык жеринде иштегенге акысы бар. Ошон үчүн алар ошол жакта иштешти. Жолдош Районов, конституцияны экөөбүз жазган эмеспиз, тетиги жакта отургандар жазган. Азыр бийлик элде. Бийлик элде. Конституцияны экөөбүз жазган эмеспиз. Эми муну Бийлик элде. жерде суранып атабыз. Суранып атабыз. Ошол эле келип эле бир келип ак үйдүн астына чейин барабыз, киребиз, министрине киребиз. Ашпайбыз мектепти. Мектеп. Ашпайбыз мектепти, ашпайбыз. Балдар, жибербейбиз. Мектеп жабылсын анда. Биз үстү Ишенбек. Районго. Тияктан эмне которуп калды, тияктан жакшы иштеп аткан. Ушул зонада мына чоң мектепти директору. Анан эмне? Ошон үчүн мынакей могул жер жаңы ачылды, бир типке келе албай, монтип чынар тажрыйбасы бар деп атат. Ал деле 5-6 ай эле болду да, туурабы? Ал айылдан мен биздин тоодон түшүптүрбү? Эми тоодон түштү деп мен кызматтан албайм. Давайте, мындай кыласыз. Аткарасызбы, аткарыңыз. Аткарбайсыз, мектеп ачылбайт, биз болгон. Мектеп жабылат анда. Окутабыз тияктан. Балдарды жибербейбиз. Мектепке окубайсыз бияка. Сиздин эркиңиз. Биздики, бизде. Ошо биздин эркибиз, ошо Мындай сөз бар, сага сен биздин Өтүнүп атабыз. жүрөсүң, жетекчи болуп иштеп жүрөсүң. Ушуну ызы чуу кылбайлы, тетик премьерден бери барып ызы чуу болуп, мектепти жаап, ызы чуу болбойлу бир ай, бир ай бербиз бизден. Ошондо калбайлы, айланайын, өзүң жаштардай кылып чечип кет. Жаш экен, жашты кылып жазып коюптур. Бул жаш эмне болорун эле билген жок да. Жазып койсо эле кутулуп калат эди. Бирөөбүзгө да айтпак, айткан эмес. Эми сенден ушул ызы чуу кылып, боореки мектепти жаап, анан балдар баарыбыз эле кесип албайсыңар, камабайсыңар, камай берсиңер. Анан камай албайсыңар да. Эми ушуну өзүңөр чечип койбойсуңарбы? Ушунча элди суранычын. Эми жаз күндү тетиги үч этаж чоң мектептен эмнеге буяка келип? Эмне кызыктар бар? Сиз окусаңыз, Кочкор районунда өзү 14 000 окуучу бар. 3000ге жакын мугалим бар. Анан ошол мугалимдин баары эле мен келгим келип атат, кетким келип атат деп, бир күнү арыз жазып, бир күнү арызын ала беришти. Болот андай жаңы. Андай болуп атпайбы. Эми баары чынар эмес да. Жаңылыштык. Болот жаңылыштыктар. Сиз ошого такаңыз. Ол Мантыштын эли эми Суранып атат. Жазгүлдүн келгенине кандай? Каршыбыз да, биз Жазгүлгө каршыбыз. Өтө каршыбыз. Кызыл Төбө мектебинде, мүмкүн Мантыш мектебинин коллективиндеби, өздөрүндө бир башка татыктуу киши жок беле? Чыкмак да. Именно Жазгүл келип атканына айыл эли өзүбүз ким кимибиз, ким экенибизди билебиз. Мектепке Именно жакын. Жазгүл келгени үчүн ушундай болуп атат. Бизди эки бөлүп атпайсыздар азыр. Бизде сиз эки бөлүп атпайсыздарбы? Нааразыбыз. Кереги жок. Макул атпайсызбы? Жок, сен приказ берсе болот да. Мен приказдан кагазды айланайын. Кайда жазып койсоң болот. Жол тапкыла. Назначить деп. Эки регистрация болот. Ошо да, ошо. Мөчөдөн бери ушул Ушундай эме деле 14 күн болот атпайбы? Рабочий күн деле. Приказ чыгарасың. Бул мындай. 14 күн каралат экен да. 30 күнү ошо кете электе деле приказ чыгарып койсоң болот. Канча күн каралыш? 14 күн эле каралыш керек. Жок, 14 күндү күтүү, ал 14 күнгө чейин деп ал кодексте турат. Арыз түшкөндөн кийин, түшкөндө эле карай берет. А сен каникулда эле жаза бересиң. Болбосо эле. Иш күн болбогон күндө деле деп. 30унан баштап 8 Балдардын баарына Кызыл Төбөгө кетсе отурат, могу мектепке. 30да, 30да. 9у деп турат. 30унда арыз берилип атат да. 14 күндө. Жумуш деген 8инде. Ал 14 күн, 14 күндөн кем болбош керек деп атат. Жок, жумуш 8инде башталат. Бул чын укпайбы? Эмне үчүн арыз жазды, ким? Эмне кылып атыр, өзү айтып берсинчи сага. Же болбосо сен ордуңа же өзүнүн каалоосун, өзүнүн каалоон деп туруп, бул жерде укпайбы. Эл колдосо иштейм деп атпайбы, эл колдосо убакыт берсин да. Бул жерде райондон да райондо чын эле мурда арыз жазып аткан, баягы өзүңүздөр айткандай, буга чейин иштебеген, тажрыйба жок негизи да болчу, чыдай албай кеттим, ар кандай нерселер болду. Ошо да. Арыз жазып атканча эки жолу барып, ушундай сонун иш болуп атканда эмнеге деп агай ошол замат эле айтып кетип, иштегин, иштейсиң сен депчи. Ишенбей агай экөө кабыл алган да. Ошол ушуга чейин мына соп сонун, бүт окуучулардын мектебин иретип, баары жакшы болуп атканда эмнеге жазасың деп кетирген да. Андан кийинки мен анын толтура ошол бир нерселер болуп кетти да. А могу коллектив деле билет мен канча ыйлап жүргөнүмдү. А мен намыстандым да, ошол Манчыктан ошо эмне колуман келбей далилдейин, бир жарым жылдыкта далилдеп, мындай отчетный кылып, иштерди көрсөтүп туруп, анан арыз жасайын деп жүргөндө, эми мен билген жокмун, эми бирөө айтып, арыз жазыш керек экен же кеңеш алыш керек экен, билбей эле, ойлонбой жаздым. Ошо да, дагы убакыт берсин. Кабыл алган жок агай, эмне дагы жазып келдиң деп урушту да. Эми иш болуп атканда эмне болуп атасың? Аким чакырып алып, акимди урушту: эмнеге иштей бербейсиң, жакшы сонундай иш болуп. Чынар, сага ким жолтоо кылып атат, айтчы. Ошол. Эл билсин, биз айталы ошолорго. Ооба да. Айта албайт дагы. Айтчы. Эмнеден айтпайт калды? Мен кечкесинен ушул ойлонбой, эч кимге акылдашпай арыз жазып салганымдан ушул. Жана жаштыгы. Эл иштеп бер деп аткандан кийин эми иште да. Эл. Суранып атат. Иштейсиң. Жалгыз сенен сурап атпайсың, өзүң иштейм, болду. Ооба. Ким кысым койбосо, ошонун учурунда эле айтыш керек болчу. Сен ошону ачык айтпасаң, эл билип калат эле да. Анан эмне, анан андай болот. Жаңчылыгы жок бул жердечи, именно келип алып монтип Эми ачык эле эч ким көрсөтпөйт да. А билинет, бир кезде чыгат эсе. Кечирип коюңуздар, бизде эчтеке жок бекен? Жок, силерден көргөн. Сиздерден көргөн. Жок, сиздер күнөө кылган жоксуз, суранып эле атабыз. Суранчы эле да, силерден суран. Мындай деп, аксакалдар айтып аткан, 3000ге жакын мугалим бар, 14 000 окуучу бар. Эми арыз жазып керек. Мындай кыла бергенге мен убактым да жок. Ой, бирөөнү. Секретарь айтып койсо, атасы айтып коет адам. Секретарь атасы айтат. Жолдош району Мамыровду кызы дебей шайлар, ушу жазып директор болорду. Үч эле мугалим барса, кайра тек болгонуңар беле? Ал убакта мен директор болчумун, кечирип коюңуз. Ну что, районда болду. Ушунча кишини суранычын кабыл алышыңар керек да. Жакшы кызсың, чечен кызсың, иштеп атасың, мына уставка чейин бүтүрдү. Печатка чейин бүтүрдү. Могу дегенин баарын бүтүрдүм. Кой, Чынар десем, болбой койду. Мен анан баягы Атасы айтат белем. Болбойт. Сен да. Жалгыз сурап атпайсың, аткан берип. Анан 34 директор оюна келгенин кыла берсе. Арасында бир эле Чынар бар, жаш. Силер кечирип койгула бул жерден. Окуу жылы башталганча окуу. Анда бизде Мантыстан сайлап эле, Мантыстан. Жазгүлдөн башка кандидат болсо макул, үч жолу арыз жазып берди. Жазгүлдөн башка. Она Мантыста толтура, Мантыста директор. Толтура иштей тургандар бар. Эмне себептен сен Жазгүл алып келип бияка чаптап атасың? Эмне себептен? Бирок монча эл суранып атканда бир жолу аткарып койсоң, жакшы болмок чындайчы. Азыркы баягы кагаз деген болбогон керек. Бир да депутат жок, уят депутаттар. Түшүндүрүп айттым, бирок. Иш чарага да жок, аш чарага беспешет. Туура эмес кылып турсуң. О, тамак даяр болгондо эле келет деп элдер айтып атышат мына. Мен эчтеке кылган жокмун. Чынар туруп алып айтып атат. Мынакей, мен өз арызым менен кеттим эки жолку. Жок, болуп тур арызы. Жок, ал жагында кеп жок, ал жагында Эки кеп жолу жок. арыз кабыл албай Мантыстан коюлсун. Айтты. Рахмат аны. Аныңызга. Жазгүлдөн башка директор табам, өзүбүз жактабыз. Жазгүл Ушул жерде коюлбасын. Коллективдин ичинен эле бирөөнү шайлап бериңиз, биз айтып. Болду, уже өзү жактан. Коллективден эле коюп бергиле, болду ушул жактан. Анан эл эмес, бул жер Ай, мектеп. эл эмне үчүн? Ошо элдин Мектепте балдары силер бар үчүн мугалим. мугалимдерди Элдин ошол жерде балдары окутуп окуган атат. үчүн бир. Азыр мындай да. Азыр демократия. Чынбы? Иштей албайм. Иштейт, завуч болуп иштеп келген буга чейин. Эми бул кичинекей мектеп эмес. Где то ак үйгө барып атпайбы. Президент алмаштырып коюп атпайбы ачым эле. Анан кийин ошо туура жагын чечип бер деп атабыз. Андан башка сен Туура эле чечип атам. Туура эмес чечип атасыз. Туура эмес болуп атат. А иштей албай койсо, анан айтыңыздар. Жок, иштеп аткан эмени. 6 ай болду иштей албай койду. Бир жыл болду иштей албай койду деп айткыла. Жок, иштеп атпайбы жакшынакай эле. Если мына чынындачы, если эл дей турган болсоңор, мына бул киши койгон турбайбы, туура коюптур. А если макулсуңар, балаңарды бербеңер. Балаңарды Бербейбиз, бербейбиз. Жазгүлгө каршыбыз, айтып атпайбы, Жазгүлгө каршыбыз. Жазгүлгө түздөн түз Ишти каршыбыз. алып бара албай койсо. Жок, андай болсо, эмес, андай анан эмес, үстүнөн андай арыз эмес. жазгыла. Ал жок. Анан Жок, көрөбүз. ал мындай кылабыз. Аны отургузбайбыз. Жазгүлдүн кереги жок бизге. Отургузбайбыз. Отургандан кийин отуруп калат. Ордунда отура бербейби, агай? Бияка эмнеге кызыкчылык эмне бар? Анын эмне күнөөсү бар? Ал бизге балдарга Ал эми жерде жакта Директор болуп туруп келип атат, ошол күнөө болот. Тажрыйба алуу деп келип атат. Тажрыйба 6 ай болду, 6 ай болду. Директор болгончо, ал тияка директор болгончо, ал соц педагог болуп жүргөн, сабак берген эмес. 6 ай болду, каяктагы? Директорлук боюнча тажрыйба. Жок. Азыр уборщицаны болуп койсоң иштейт. Директор болуп. Уборщицаны болуп койсоң иштейт. Билим болсо. Бул өтө Сүйлөшкөн болот. Айланып кеткенде айтууга туура келет. Ушунча жердин сөзүн укпасаңар, айтабыз. Директор эле, эл директорго мындай элдин немеси жок болсо, эл менен иштешет да. Эл менен иштешет. Балдар менен окуп атат, эл менен иштешет. Болбой коерсуңар. Жазгүлдөн башка келсин. Ой, Мантыстан өзү шайлайбыз, Мантыстан өзү директор болот деп бизге. Анычы макул, койдуңар. Макул, если эл балдарын бербей турган болсо, ушунча берип кое турган болсо, бул директор. Жазгүл калабы ушул жактан? Жалгыз иштейби, жалгыз иштейби? Ошо силер көрөсүздөр. Ал мындай кылгыла. Силер ийниңерди кушурбагыла. 13-окуучу башталат. Окуу башталат сабак. Ошого чейин тест чечкиле. Күндүк түндү. Тиякты тест чечкенде, тиякты тест чечкенде. Биз талабыбыз. Жазгүл сөзү, бияктагы сөзү элдин сөзү эмеспи? Могу Жазгүл быйыл эле бир кишинин сөзүн сүйлөп атасың силер. А жана жарайсың деп эле, мына бажа эле туруп, бажа эле жарайт деп эле коюп койгон. Кимиң жарайсың? Ал жарабайсың. Баняңды жак. Сен болсо кой. Мынча каттыгын. Ошентип атпайсыз, ошентип атпайсызбы? Жок, уланчыгай. Бул жерде кыргызчылыктын 50% кыргызчылык бар азыр. Кайсы жеринде бар? Кайсы жеринде? Анан доказать этпейли. Көрсөтпөй атасыңар да. Айтпай бербейсиң. Жазгүлдөн башкага болбойт атасың. Башкага болбойт деп атпайсың. 50% кыргызчаны доказать этиңиз. Ал мындай, ал доказать этилбейт. Ал Эмнеге? Сен билесиң, берген билет, алган билет. Ошол да, ошол да. Мен кайдан билем? Эми кармап алып айтыш керек. Эми сөз чакырмаш керекпи? Ушундай болот. Берген билет. Ушундай болот. Андай болбойт да. Ал берген эчтеке эмес. Эми азыр болуп турган директор андан чоңураак да берет, туура бербей койбогун. Чоң болгон деген киши береби? Берет да, бербей коюп эле. Берген үчүн болуп атпа. Жылкы берип келет дегенде мына жөн эле киргизди. Мен калп айтып алып турмун деп. Жок, байке, ал мына тиги жок, ал бизче эчтеке, биз эчтеке деген. Жок, андай болбосо, анда мындай болот Арызын да. жазыптыр, туурабы? Соттолуп жүргөн кишилерге деле кечирим кылып атпайбы? Арыз жазган киши эмес, ай, бошотуп атпайбы? Эки кечирчи үчүн деле. Өзү үй түрмөгө чыгарып коюп атпайбы? Анан бул эмне кесилди беле? Эмне кылды эле? Бул жерде кечирим бергенде күнөө эч ким кылган жок. Анда отозвать эт. Отозвать эт. Өзүнүн арызы менен кетип атат. Приказ. Арызды оңдоп койсоң болбойбу? Чыкан айткан жок. Ай, улан, ай, эми сен убара болбо биз менен ажылдашыпчы. Сен эртең эртерээк биздин талабыбызды аткар. Жазгүлдүн кереги. Болбогондо башка, Жазгүл кереги жок болду. Жазгүлдү сүйгөн жокпуз биз. Жазгүлдү сүйгөн жокпуз. Жазгүлдөн башка. Жазгүлдү балдар жакшырбайт. Тиги Жазгүл эженичи мээде эле туура көрбөй атып да мыякачы, туурабы? Ооба, туура. Ошол эле. Ошол. Ошол эле болуп атат да. Андан башка болсун, мына коллективдин ичинен болсун. Өңдүү түздүү, туура, сүйлөйт десе сүйлөйт, иштейт десе иштейт, туура. Жазгүл таап кел деп айткан жок. Жазгүл кереги жок да. Ал киши иштеп жүргөн, туура, тажрыйбалуу мугалим. Эми аны, мисалы үчүн, бияка эл өзү ыраа көрбөй атат да, мындай келбесин деп атат, туурабы? Ошол эле. Ошол. А если сиз ошол боюнча жок, бул мыйзам чегинде десеңиз, мыйзам чегинде эле кылсаңызчы, ал бүттү да, эми документ бүттү болот. Бирок болгон менен эл, монча эл, если баласын бербей койсоң, өзү иштеп калмак, иштебейт атат. Элдин талабы болуп атат. Биз эл менен, бала менен, мектеп мугалим менен иштейбиз. Ошол да. Бербей койсоңор, айла жок. Айла жок да. Анан ошол да, ошол үчүн элден ошол суранып атпайбы. Жок, биз жаз күздү мияка алып келе албайбыз. Бизге мына иштей турган кадрлар толтура турат. Чечен иштей турат, туура? Туура. Завуч болуп да иштеген ал. Дагы тажрыйба болду. Бейшембек айда турат. Бейшембек айда турат, туура? Нурбүбүчү, Нурбүбү Бейшенбектин аялы деле бар. Ошону эле суранып атат. Макул, чиркей, такыр болбосо. Болбой калды ал. Башка коюп бергиле бул директоргечи. Ушул эле. Калыстык. Калыс кыла турган болсоңор, башка коюп бергиле. Ошол эле суранып атат сизденчи. А жок болбосо, жок, тиги иштей албайт деген жерибиз жок. Иштейт. Туура, кантип иштейт? Каалабайсыз. Каалабайсың. Каалабаганыбызга да себеп болуп атат ошо. Жазгы кандайдыр бир деңгээлде бир нерсе бар үчүн могу жерде отуруп атат. А эмне, андан башка коллективде киши жок беле, Мантышта киши жок беле? Кызыл Төбөдө сонун завучтарды алып келип койсо, бул именно Жазгүлдүн келип атканы бизге болуп атат. Жок, иштете бер. Жок, иштей Ошон үчүн ротация кылып атам. Мектеби турат. Мына Кызыл Төбө. Бирок Жазгүлдөн башка керек бияка. Ошо иштей берсин. Жазгүлдөн бөлөк кадр алып келип коюп бериңиз, болду. Жалаң бийлик деп атат, бийлик деп атат, тура. Койбой атат анан. Баары бүткөндөн кийин башыбызды көтөрүп алып сүйлөбөй, мына ушундан сразу айтып калалы деп коюшуп атырабы. Баары бүткөндөн кийин, тура. Жок, эткен кылычыңды бокко сап кылбай. Эки бөлөк кадр алып келип коюп бериңиз. Болду, ошол эле коюп бергиле, болду, Жазгүлдөн башкасын. Мантышты көрсөткөн кадрыбызды коюп бериңизчи, болду. Жазгүлдөн башка эле. Эки киши көргөзөбүз ошонун экөөнүн бирөөнү. Болду, ошол эле экен, байке, андан деле башка өтүнүч жок экен, туура? Болду. Чынара болбой калды. Башка коюп берсин. Кайсы? Топу кийип жүргөн. Топу кийип жүргөн кайсы? Оо, жибербей. Момунча эл ызылдап, Жазгүл эжейди жумушка келтирбей атат. Мантыштын депутаттары жоксуңар, бирок уят бул. Эң уят нерсе ушул. Эң уят нерсе ушул. Январь айы болуп кетти деп, тиги жана немени бөлүп жүрүшөт деп угуп атабыз. Мына 9-январь 2020-жыл, Кара Суу айыл өкмөттөгү Мантыш айылындагы ушул жалпы чогулган эл. Бул жакта эл чогулушунун бирден бир себеби ушул Мантыш айылына Таалай Курткаев атындагы жаңы салынып бүткөн мектептин бир экинчи чейректин жыйынтыгын директор алмаштыруу маселеси болуп атат. Ушул мурунку эски директорду ордуна калтыралы деп жалпы эл жапа тырмак чогулуп, мына ушул кол топтоп жаткан кези. Мынакей жалаң Мантыш айылынын тургундары.